Мен Рыскел Досмонкулов. Кыргыз-түрк Манас университетин жана медиа тобун жаңы жыл менен куттуктайм. Баарыңыздарга жаңы дем, жакшылыктарды каалайм. Азыр эсимде ошо 12 жашымда 2000 жылды кандай тосом, 2000 жыл келет деп жүрдүм эле. Көрсө азыр болсо 2000 жылдан дагы 17 жыл өтүп кетти. Мына карабайсыңар, мезгил учат экен. Бирок ага карабастан мен ишенет элем, биздин жаштар, биздин муун ушул 17 жылы жакшынакай проекттер болобу, жакшынакай программалар болобу, ошол көбөйө берсин. Мен ага ишенем. Анан болсо 2017 жыл баарыбызга жашылыктын жылы болсун, жаңы проекттердин жылы болсун жана жакшынакай билимдүү жаштардын жылы болсун. Жаңы жылыңыздар менен.